Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Биз Ноокаттын Кеңеш айылдык аймагындагы Шаңкол айылындабыз. Шаңколдон, достор, ошол дыйкандардын таптаган алдыдагы кара кашка, айтымына караганда, улагы Тамай аттын сиздерге бир толугураак маалыматын берели. Эгерде ат жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Аттын ээси Өмүрбектен мен бир ат тууралуу мүнөздөмө сурайын. Жакса, достор, видео чыгарылышка класс деген белгини басыңыздар, атты соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Өмүрбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Я. Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Жакшы келе алдым. Машалла. Өмүрбек, ат тууралуу маалымат берели, бир өзүбүздүн таза кандуу кыргыз жылкынын бир курчунан окшойт жаныбар. Ооба, ат курч. Басыгынан билинип турат да. Ат курч. Эми бул көп жылдан бери өзүң баккан атпы? Полторашкасынан бери. Полторашкасынан бери. Жазда үч асы кылат. Жазга үч асы, 6 жаш, а? 6 жаш. 6 жаш. Мынакей, достор, аттын чындыгында курч экен. Жазга 6 жаш, а? Жазга 6 жаш. 6 жаш. Үйүргө коюлганбы? Үйүргө ручной койдук. Ручной бир бир эки биелерге койдуңар. Ооба. Быйыл буюрса, кулундары туулат. Туулат бүгүн. Эми улагы тууралуу кандай маалымат беребиз атка? Улагы жакшы эле, өзүнө жараша улагы бар. Өзүнүн жанына жараша улагы бар. Беш бешке чабылганбы? Жок, беш бешке чабылбады. Чабылбады. Аксакал киши карайт да үйдө. Биз жашап жаңы жылга эле келип. Ха да, бир кое берчи кана. Жакшы. Курч. Ат өзү басыгынан көрүнүп турат. Бир кол кармалган ат экен, а? Полторашкасынан бери. Алике базар көрүп, базардан колдон колго өткөн эмес, а? Жок, ондай болгон эмес. Полторашкасына келген ошол бойдон. Сатыш керек. Сатыш керек. Ордун эмне, тайларды кармайсың да? Аз маз иштер бар. Жакшылык иштер бар, ишке. Буюрса. Бери кайтара бергем. Бир жакындаан көрөлү, а? Өмүрбек атты. Мүнөзү жоошпу? Жоош, аты кароого өтө жоош. Кароого жоош. Жоош, а. Ден соолугунда айып жок. Жок. Жакшы. Эмне калып үстүгө уруп? Жооштугу жоош. Жоош, а. Жеп ичинде айып жок. Жакшы жебиш, жакшы. Жеп ичи да жакшы, а? Машалла. Мынакей, достор. Туяктарында айып жокпу? Жок, туяктар таза. Тейленген жерлери бар эми бираз, баягындай эмес жок. Улакта деген, а? Бою канча чыгат? Бой 1.60 да. 1.60, а? 60ына жооп, а? Жооп буюрса. 1.60, мынакей, достор. Ден соолугу жакшы болсо, бир адам алып, мындай дыйканчылык иштерге кандай салындыбы? Атты бастыра бергем, а? Ат азыр эми дыйканчылык эмелерге дагы эле салынбады, бирок чөп тартты. Чөп тартып, ошого эле Эми азыр башка көпчүлүгү иштерге дыйканчылыкка атты иштетпей калды да негизи, а? Кичине тракторлор келип калып, Ооба. Аттар жакшы эшек болуп атты чындыгында чаба турган ат экен. Баасын айтайын, Өмүрбек, бир келиштирип, калды. Баасын эми дыйканчылыкты кылып. 3200 деп атабыз. 3200 доллар. Кеми бар, а? Ооба, кеми бар. Соодалашабызбы? Соодалашабыз. Соодалашабыз, баалашабыз. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. 3200 долларга накта кыргыз жылкысын издегендер келишкен кара кашканы соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.